Буга чейин Бишкек шаарынын мэри болууга ашыккан Төрехан Жунусбеков 8 декабрда Мегаком соода маркасы менен иш жүргүзгөн Альфа Телеком мамлекеттик ишканасынын директорунун кеңешчиси болуп дайындалды. Бул маалыматты аталган компаниянын жетекчилиги ырастады. Учурда коомчулукта анын кеңешчилик кызматка келиши боюнча түрдүү пикирлер айтылууда. Интернет колдонуучулары Жунусбеков баш айланткан карьерасы деген мыскылдаган билдирүүлөрдү чыгарышууда. Ал эми өзү бул орунга баруу ниети болбогондугун билдирип чыкты. Чындыгында Мегакомго ишке баруу ниетим жок болчу. Анан болбой кыйнап буйрук чыгарып коюшуптур. Эми айла жок, иштейм. Ал ортодо октябрдагы окуялардан кийин мэрлик кызматка умтулгандардын дагы бири Чоң Азат партиясынын мүчөсү Асхат Осмонов Бишкек шаарынын мэринин кеңешчиси болуп дайындалганы кабарланды. Соңку учурдагы мындай дайындоолор өзгөчө кеңешчилик кызмат тууралуу маселени кайрадан күн тартибине чыгарды. Эксперттер мындай кызмат зарыл дешкени менен татыктуулар дайындалбай жаткандыгын айтышат. Бирок жерде советник өзү жакшы билбейт да, эмнесе сөз биографиясын караш керек да. Ушу маселе боюнча иштеди беле. Тажрыйба барбы депчи. А бирок мында азыр мурунку президент айтып кетти, его президента Садыр Жапаров. А бирок аны карабай атасыз да, тааныш менен алып келип атча, тууганчылык болуп атпайбы? Ошону токтотуш керек. А бирок кандай токтотконун мен билем дейт. Эми көрөбүз, бирок жардам бериш ал президентке. Ал эми жогорку кеңештин 5-чи чакырылышынын депутаты Нарынбек Молдобаев бедели бийик, жоопкерчилиги жок мындай штаттык орундарды жоюу керек деп эсептейт. Эми кеңешчи деген мурун мисалы үчүн да, вообще кеңешчи деген жок болчу. Анан эле ушу кийин бир кадрга кызмат бериш үчүн өзүнчө бир должность болсо штатный единица табыш үчүн анан кеңешчи кылып койгон да. Кеңешчилер көп жерлерде кеңешчилер биринчи замдан жогору турушат да, карасаңар. Баарын ошолор чечишет. Анан ошондойдун туура эмес жактарын деп эле ойлойбуз, көбүрөөк. Чындыгында мамлекеттик жетекчилик кызмат адамдардын дээрлик көпчүлүгүнүн кеңешчиси бар. Алар үчүн атайын штаттык орундар да каралган. Учурда алардын так саны жок. Кеңешчилик бул патронаттык кызмат болуп саналат. Ошондуктан аларды кабыл алуу же кызматтан бошотууга кадр кызматы кийлигише албайт. Кеңешчи анан жардамчы деген административдик кызматтар бар. Бул Кыргыз Республикасынын мамлекеттик жарандык кызмат жана муниципалдык кызмат жөнүндө мыйзамына ылайык киргизилген кызмат орундары да. Бул кызматтарга мамлекеттик органдардын, ошондой эле жергиликтүү өз алынча башкаруу органдардын жетекчилери түздөн-түз конкурссуз дайындоолорду жүргүзөт. Ал эми бул патронаттык орунда кызматчыларды жумуштан бошотуу дагы каралган. Эгерде мамлекеттик органдын же жергиликтүү өз алынча башкаруу органдын жетекчиси алмашкан учурда бул кызматтагы кызматчыларды бошотсо болот да. Мындан тышкары коомдук негиздеги дагы кеңешчилер бар. Аларга мамлекеттин эсебинен айлык төлөнбөйт. Мындан улам соңку учурдагы мындай дайындоолор убактылуу экендигин Нарынбек Молдобаев эскертип, кабатыр болбоого чакырат. Андыктан шайлоодон кийинки процесстерге өзгөчө көңүл буруу керек деп эсептейт. Көп эле кадрларга туура эмес коюлуп атат. Ошонун баарысына кадыр элдин кыжыры кайнап аткан эле жалаң ушул кадр маселеси болуп атат да. Бирок мен бир чет ойлойм, анын баары убактылуу деп. Мунун баары убактылуу. Эртең шайлоолор бүтөт, президенттин шайлоосу бүтөт. Анан ошондон кийин даана мындай профессионалдуу кадрлар келет го деген мен чоң үмүттөмүн. Буга чейин эң көп кеңешчи дайындаган өкмөт башчы катары Сапар Исаковдун ысымы коомчулукта аталып жүрөт. Мурдагы өкмөт башчынын кызматта турган учурда 10го жакын кеңешчиси бар болчу. Чолпон Бейшилен кызы, Тынчтык Гүлбаев, Нью ТВ.